Сен бүгүн негедир башкачасың. Деги тынччылыкпы, кызым? Айтсам, урушпайсыңарбы, э? А эмнеге урушмак элек? Айт, айта бер. Анда мындай, мен турмушка чыгууну чечтим. Эмне, болбойбу? Болот го, бирок... Токто, ким ал? Кандай ким? Жо, эми сен турмушка чыгам деп аткан ким? А, ну, обычный, хороший, пунктуальный парень. Оштон болот. Каяктан? Оштон. Кыргызбы? Ооба, таптаза кыргыз. Анда башкысы өзүңө жакса болду да, кызым. О, кудай, менин эмне жазыгым бар эле сенде? Эмне, өзүбүздө жигиттер калбай калдыбы? Ай, Ош билесиңби каякта экенин? Эй! Ну, мам. Токтотчу театрыңды. Ош сага эмне, жердин түбү беле? Ош жака турмушка чыкпайсың. Эмнеге? Ошко тийсең, билесиңби, сен пахта тересиң, тамеки өстүрөсүң, колуңан кетмен түшпөй калат, кызым. Эй, Дөрүбөч! Эмне? Болду дейм. Бул үйдө кожоюн менби же? Ну, пап. Сен аралашпа, кызым. Апаң экөөбүз сүйлөшүп атабыз. Дөрүбө деп коет. Эй, ошол Ош жакшы болсо, оштуктар чүйгө толуп алат беле? Бишкекти карабайсыңбы я? Көчөгө чыксаң эле оштуктар. Ашканада оштук, чайканаңда ош, базарыңда ош, кашарыңда ош. Эмне, эми алардын албаган менин кызым калдыбы я? Эй, келесо. Мына сага окшогон келесоолордун айынан элди жерди бөлүп, Кыргызстан оңолбой жатабыз. Бул деген Бишкек, борбор. Сен эмне местный болуп алгансың? Сен 30 жыл мурун арындан, мен Таластан келип студент болбодук беле? Ошо, мен ошо келесоолугуман сени менен 29 жылдан бери жашап жүрөм. Сен Ошко тийбейсиң. Макул. Тиесиң. Тийбейт. Эй, кандай тийбейт? Кызык экенсиң. Кыз бала бойго жеткенден кийин турмушка чыгат да. Акыры. Кызык. Ал оштукка тийбейт. Тиет. Тийбейт деп атам. Тиет. Эй, менин көзүм тирүүсүндө менин кызым оштукка тийбейт. Тиет. Тийбейт деп атам. Тиет. Тийбейт. Тиет. Мына. Тийбейт. Көрдүңөрбү, атам менен апама менин жаңылыгым жакпады. А мага болочок жолдошум кай жактан болсо дагы, башкысы мага жакса болду. Кой, андан көрө бөлмөмө барып эс алайын. Ой, эми булардын талашы түнү менен токтобойт. Чын, мага ишенип койсоңор болот. А мен баары бир кызымды Ошко бербейм. Аны сен экөөбүз чечпейбиз. Чечебиз экөөбүз. Мен айтып атам, мен баары бир каршы чыгам. Кызыбыз корейге эмес, түрккө эмес, кытайга эмес, кыргызга турмушка чыгып атат. Кудайга шүгүр дейли. Кыргыздын санын көбөйтүш керек. Көбөйсүн, көбөйсүн. Кытайга тийсин, корейге тийсин, американец, түрк болобу, бирок менин түрүмдө никогда, не дай бог, Ошко тийбейт. Ошентип экөөнүн талашы акыры баардык туугандарга жетти. Бул талашка акыркы чекитти тайнем койду. Токтоткула, кызым өзү каалаганына тиет. Мына. Ошентип менин тагдырым.